Достор, бул видео мына Султан Чайдын торговый агенттерине. Султан Чай че-то акыркы учурда че-то неактивный болуп атат. Мурун ар бир точкада, гипермаркеттерде болчу эле. Например, мына Глобус, мен Глобустан вообще бүгүн дагы тапкан жокмун, уже жок да. Ак Ниетке дагы недавно алып келишти. Ошо торговый агенттерине Инстаграм аккаунту жок экен. Мен азыр же барбы, не то жаздымбы, билбейм, Султан Чай десем, чыккан жок да. Айтат элем, прям натуральный, сонун, каяктагы мындай Салам Кола дегендерге караганда лучше да, 200% мен айта алам да. Ошон үчүн, например, Москвада кыргыздардын магазинине келсе, все, менин племяннигим күндө по 2 литра ичет да, жок дегени. Айтат элем, мындай көбүрөөк өзүбүздүн ошол Султан Чайды, торговый агенттер, ар бир гипермаркеттерге коюңуздар. Покупательдер, наоборот, азыр издейт да, Султан Чай жок, жок дегенди.